Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим! Мына, биз Фуркат айылында турабыз. Мына жерге жаңы Барбол магазини ачылыптыр. Таттуулар боюнча, торттор боюнча жана башкалар боюнча. Мурда шаарга барчубуз. Эртеге эгиз кыздардын, менин укаларымдын туулган күнү, ошого торт алайын деп келип калдым бул жерге. Барбол компаниясына дайыма ийгиликтерди каалап кетем. Өнүгө берсин, өсө берсин. Кыргыз элим, келип алыңыздар демекчимин. Ош шаары, Фуркат круговойун баарыбыз билебиз. Эми Фуркатка Барбол дүкөнү ачылды. Фуркаттын центрине келесиздер, круговойдун жанына келесиздер, дал ушул жерге келесиздер. Ал эми бул кандай жайгашкан? Ош шаарынан келе жатсаңыздар, ал оң жагыңыздарда жайгашкан Барбол. Ак Тилек маркети датка турат, ошонун эле жанында, ориентирге аласыздар. Ал эми Фуркаттын круговой жактан келсеңиздер, ал сиздин сол жагыңыздарда жайгашкан. Барбол дүкөнүнө кирдик. Жол жана мен айткандай, жолдун боюнда жайгашкан. Фуркат круговойуна жакын жашоочуларга аябай жакын, жеңилдик. Шаарга барып отурбай эле ушул жерге келет. Эми, туугандар, Барбол компаниясы 21-декабрдан баштап өзүнүн туулган күнүнө карата элдер үчүн сонун белек даярдап койду. Ал кандай десеңиздер, сиздер кайсыл жерде болбоңуздар, эми Барбол печенье, шириндиктердин баардык магазиндерде сатып жатат. Же болбосо Барбол дүкөнүнө кирип, же болбосо башка жактан бир продукцияны алып, сиздер сүрөткө түшөсүздөр, Инстаграм баракчаңыздарга жүктөйсүздөр жана Барбол Инстаграм баракчасын отметка кыласыздар. Андан соң сиздер Барбол дүкөнүнө кирсеңиздер, кирип, сатуучу кыздарга жанагы Инстаграм баракчаңызга жүктөгөн сүрөтүңүздөрдү көрсөтсөңүздөр, сиздерге ушул Барбол компаниясы өзүнүн туулган күнүнө карата бекер шириндиктерди бирөөсүн тартуулайт. Эми тандоо сиздин колуңузда. Бир төрт продукциянын бирөөсүн сиздер тандап алып кетесиздер шириндиктерди. Каналга катталып, колдоп турабыз, туугандар. Жана ошондой эле кимдин бирөөнүн туулган күнү боло турган болсо, жакшылыктар коштосун. Паспортуңуздар менен келесиздер, сатуучу кыздарга паспортуңуздарды көрсөтөсүздөр туулган күндө. Алар сиздерге туулган күнүңүздөргө карата ушул шириндик болобу, торт болобу, суусундуктар болобу, 10% арзандатуу менен сиздерге ушул шириндиктерди сатып аласыздар.